Үйлөнүп туруп Россияга кетип калба. Үйлөнүштөн мурда катуу ойлон. Ал жоопкерчилик дегени. Жоопкерчилик дегени курсагын токтоп, акча жөнөтүп койсоң болду деген эмес. Анын рухий, психологиялык, жыныстык жактан бүт камсыз кылып турушуң керек. Аялдарга 4 айдан ашыкча таштап кеткенге болбойт. Жатын ачылгандан кийин, үйлөнгөндөн кийин. Үйлөндүңбү, аялыңды алып кет бары жогу. Европага кетесиңби, Россияга кетесиңби, чогуу алып кет. Бул жака ачып турган баягы эменин ичиге таштап кетпе, яманын ичиге. Жутуп алышы мүмкүн. Көп туура эмес абалдар, көп туура эмес көрүнүштөр ошо никеде закон боюнча никелүү, бирок ар дайым ажырашуу абалында. Күйөөсү Россияда, же бул Москвада, же мунусу аякта, же анысы буякта. Да, Аллах ыраазы болсун, адалын тынымсыз күткөндөргө Аллах ыраазы болсун, сабыр кылып, эч кимге жаман көз, жаман сөз атпагандарга Аллах ыраазы болсун. Бирок сиз жолдо машинада түз эле кетип атсаңыз, өзүңүздүн правилаңыз менен аркадан келип уруп кеткендер бар да атайын. Сиз жолуңуз менен эле мектепке кетип атасыз, бирок аркадан келип атай зордоп кеткендер дагы болот да бул жашоодо. Ошондуктан кенен ойлонушубуз керек. Таштап кетпеңиз. Аялыңызды таштап кетпеңиз.